Орус-Украин соғышынан улам Голливудтун ири кинокомпаниялары Россияда иштөөдөн баш тартып, тасмаларды берүүнү токтотту. Анын таасири коңшу Казакстанга дагы тийип, Киноплекс жана Кинопарк кинотеатрлары жабылып, 1-апрелден тарта иштебей тургандыгы маалым болду. Ал эми биздин Кыргызстандагы кинотеатрлардын келечеги кандай болот? Алар тасмаларды кайдан алат? Жетекчилерден сурап билдик. Кыргыз кинотеатрлар ассоциациясы бир аптадан бери ири киностудияларга каттарды жолдоп, алардын мындан аркы иши кандай боло тургандыгын тактап жатышат. Ушул жумада Disney компаниясынын «Я краснею» деген мультфильми чыгышы керек болчу. Бирок алар эч кандай себебин түшүндүрбөстөн, ал тасма көрсөтүлбөй тургандыгын кабарлашты. Биз деле ойлоп атканбыз, Голливуд фильмдер чыкпай калса, кинотеатрлар жабылат деп биздин. Эми мына түндө биз жоопту алдык. Келаткан мына Morbius деген чоң тасма чыкмак 31-мартта. Анан ошол Disney бизге жоопту берди, положительно чыгат деп график менен. Себеби биз айтканбыз, биз мамлекеттерде Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан, бизде Азербайжан, бизде санкция жок. Голливудтун ири компанияларында Москва шаарында жаңы чыккан тасмалардын үнүн коштоп которуучу жеке өкүлчүлүктөрү же базасы бар. Кинотеатрлар ассоциациясы аларга кат жолдоп, «Я краснею» тасмасынын үн коштоосу даяр болгондугуна карабай, эмне үчүн келбей калгандыгын сураганда себептерин түшүндүргөн дагы эмес. Голливуд тасмалары дагы кайсы убакка чейин Кыргызстанга киргизиле бериши белгисиз. Студияларга жазганбыз. Биз түшүндүрүп бергилечи, кандай канча айга фильмдер бүт бары чыгабы. Анан жооп конкретный жок. Отказ болгон жок, анын подтверждение болгон жок да. Анан бизде ошону иштейбиз деп ойлоп атабыз, эми чечилет бул нерсе деп. Чоң киностудиялар үчүн Кыргызстандын эле эмес, Казакстандын да рыногу кичинекей. Аларда мамлекеттердин экономикалык абалына жараша карап, анан берери белгилүү. Орус-Украин согушунда Кыргызстан нейтралдуу позицияда экендигин да айтып, түшүндүрүү менен тасмаларды алдыда алып келүүгө аракеттер көрүлүүдө. Пока биз иштеп атабыз. Анткени себеби биздин өзүбүздүн кыргыз кинолор чыгып атат. Ошол кыргыз кинолору менен иштеп атабыз. Жакын арада дагы кайсы кинолор чыгат, аны биз билбейбиз. Аны эми деген азыр бул кино тармагы дагы уже частный болуп кетпедиби? Чыкса иштейбиз. Эми жалгыз кыргыз киносу менен биз аны көтөрүп чыга албайбыз да. Расход чоң. Убакыт билгизет. Биз аны сразу эртерээк айтканга дагы эмебиз жок. Бул жерден чоң проекттерден азыр ошол Morbius киносунун эмеси чыккан турат, 24-үндө чыкмак. Эми аны кичине арткараак жылдырып койду. Айдын аягы менен чыгышы мүмкүн 30-тарында. Океан артынан келген Голливуд тасмалары өлкөгө келбей калса, кыргыз тасмаларын көрсөтүү улана берет. Бирок 6-7 кинозалды камтыган борбордогу бир катар кинотеатрларда жумуш орундары кыскарып, өздөрүн камсыз кыла албай калары айтылууда. Ал эми тургундар бул кырдаалда жалаң кыргыз тасмаларын көрүшөр беле. Алего деп эсептейм, кыргыз кинолору тартылсын, өнүксүн деп. Дайыма эле зарубежный эмес, кыргыздардыкта өнүгүп, башка чет өлкөлөргө тарасын деп ойлойм. Главное, чтобы доступ. Эң башкысы интернетке жол ачык болсо болду деп ойлойм. Азыркы учурда түрдүү фильм же роликтерди интернет аркылуу жазылып коюп көрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы мен киного көп деле барбайм, бирок мындай кырдаал жаралбай эле койсун. Кыргыз кинотеатрларынын кассалык чогултууларынын 80%-ын Голливуд тасмалары алып келет. Эгер алар көрсөтүлбөй кала турган болсо, абал оорлоп, кинотеатрлар жабыла башташы ыктымал. Анткени адатта бир жумада Голливудтун 2-3 тасмасы чыгып жаткан болсо, Кыргызстандан ошол эле 2-3 фильм бир айда чыгат. Ал эми Орусияда мурунку орус фильмдери, маселен Брат 2 сымал тасмалар көрсөтүлүп кырдаалдан чыгып жатышса, бизде ал тасмалар акча алып келбейт. Демек азыр Кыргызстандын кинотеатрлары жакын арада жабылат же туруктуу иштей берет деп да айтууга мүмкүн эмес.